Ассалам алейкум, урматтуу Каракол Лайв Тик Ток каналынын көрүүчүлөрү, ошону менен бирге Каракол ТВ Ютуб каналынын көрөрмандары. Эгерде сиздер көптөн бери гисар жана ошондой эле арашан же болбосо кыргыз койлорду өстүрүүнү көздөп жүрсөңүздөр, анда сиздерге абдан жакшы сунуш. Түп районунда, Маяк 3, Сары Булуң айылында эки жаш, эки тиш токтулар сатылат. Баардыгы тең боз экен, баардыгы буюрса декабрь айы менен туйт экен. Гисар, арашан жана кыргыз койлор бар. Баардыгы эки тиш токтулар, баардыгы селедкалар. Баалары кимди ким кызыктырса, 20 000ден 35 000ге чейин экен. Анын үстүнө да соодалашсаңыздар болот жана соодалашканыңарга жараша бааларын да түшүрүп беришет. Эгерде баардыгын бир эле дүң алсаңыздар, албетте, жакшы скидка болот. Мына, урматтуу достор, Түп районунун Маяк 3, Сары Булуң айылында экен. Ал эми телефон номерин болсо жазып алыңыздар: 0542 08, 0542 08 08. Кайрылыңыздар, чалыңыздар, соодалашыңыздар, соодаңардын берекесин берсин. Биздин каналга катталабыз, биз менен бирге болобуз. Баардыгыңарга чоң рахмат.